Мен буга далил менен азыр айтып берем. Бир ДТП болсо же бирдеме боло турган болсо, машинасы штрафстоянкага коюлат да. Коюлгандан кийин тергөөчү ал жерде кылмыш иши жок, токтотулду деп чечим чыгарып берет. Машинасын штрафстоянкадан алып кетишке уруксат берет да. Бирок тергөөчү корутунду чыгарганда айып стоянкасынан чыгарып бер деген сөздү кошпойт дейт да, кошпойт экен. Ошону алып алып, жок, токтой тур, ана мына деп штрафстоянкадагылар чозот да. 3 күн, 4 күн, 5 күн. Мен тияктан бошобой атам, айтат, начальнигим гана уруксат берет деп. Жанында зам, жанагы иштегендер айтат, жок, начальник гана чечет. Начальник ар шылтоон айтып, ар жакта жүрүп, акыры мажбур кылат да аны акча бергенгечи. Себеби чыкпай атат да машинасы. Ал тергөөчүнүн тескемесин алып барып эле ал чыгып кетиш керек өзү ал жерде, бирок чыгарбайт да, ар шылтоон айтып отуруп акча алышат. Мына ушул нерсени көзөмөлгө алышыңыз керек. Жок, элде өтө чоң нааразычылык бар ушул стоянка боюнча, өтө нааразычылык. Ушуга бир өзгөртүү. Эгерде тергөөчүнүн тескемесин чыгарып алып келген болсо, ал ошол күнү чыгарып бербей турган, ошол моментте чыгарып бербей турган болсо, ошол начальник ГАИ, ошо штрафстоянкага жооп бере турган кызматкер жоопкерчилик тартыш керек да. Бирок мен сураштырдым, жоопкерчилиги деле жок экен. Ар шылтоон айтып жүр. Эмне үчүн сен ошол күнү чыгарып бербедиң деген жоопкерчилиги каралбапты. Мына ушунун жоопкерчилигин карашыбыз керек. Экинчи маселе. Биздин республикалык ГАИ Горький көчөсүндө терминал бар, машиналарды растаможка кылат да. Мен ошол жерге барып, бирөөлөр айткандан, элдер кайрылып, ушундай бар, ушул жерде ушундай бир көйгөй бар дегенде, өзүм барып кабар алып келдим да. Таможенный терминалдын кызматкерлери өз кызматын аябай жакшы аткарат экен. Терминалдын кызматкерлеринде да маселе жок экен, келген машинаны келгендей оформить чыгарып берет. Анан ошол жерде чыгып атканда будка бар, ал кимге тиешелүү экенин мен биле алган жокмун. Ошол будкада ГАИ кызматкери отурат дежурство кылып. Шаарда ГАИ кызматкерлери жетишпей атат, ал ошол жерде дежурство кылып экөө отурат. Эмнеге отурганын мен барып тактадым. Машинаны растаможка кылып чыккандан кийин, ал госномери жок да, 500 метр АЮ Грантка барып растаможка кылат и оформлять этет, номер алат. Ошол жерге чыгарбастан ошону аңдып турат экен чыгарбай. Кантип чыгыш керек бул жерде десе, эвакуаторго жүктөп алып барыш керек экен. Мына караңыз, эвакуаторго 500 метрге жүрүп турган машинасын эвакуаторго жүктөп алып барыш керек экен. Эвакуатор 1000 сомдон 1500 сомго чейин экен. Анан башка жолу жок. Эгерде машинанын номери жок, ал жерден чыгып кетсе, штраф стоянкага коюп, штрафын төлөтүп, кайра эвакуаторго жүктөтүп чыгарат экен да. Бирок ал жерден акчасын алып эле чыгарышат экен. Аны сизге мен азыр схемасын айтып берем, кантип далилдеп алсаңыз болот. Ал жерде видеокамералар турат баардыгы. Акыркы сиз 3 айды эле алсаңыз болот. 3 айда канча машина ал жерден растаможка болуп чыкты, анын канчасы штраф стоянкага кирди, канчасы эвакуатор менен барды. Ал жерден эвакуаторго жүктөлбөй чыккандын баардыгы коррупциялык жол менен акча берип чыгат. Анын башка жолу жок. Же эвакуаторго жүктөп чыгасың, же болбосо акча берип чыгасың, башка жолу жок. Мен аны өзүм сизге мына официально мен кайрылып атам, ушуну текшерип териштириңиз. Экинчиден, Кыргызстаныбызда, Бишкек шаарында в основном эвакуаторлор гаишниктердин бизнеси, жогору жакта отурган начальник, ГАИнин начальниктеринин бизнеси. Буну да териштириңиз. Алар бирөөлөргө оформить этип койгон, тайкежин, өкүл бала, тиги бу. Аларды тергөөгө алса эле айтып берет кимдики экенин, ары уюгу барып артына чыгат. Мына ушундай жолдор менен элди кыйнап, өздөрүнө ушундай бизнестерди кылып алып, мына ушуну ишке ашырып атат. Эмне үчүн бизге ушундай мына административдик кодекске өзгөртүү алып келбейт? Урматтуу депутаттар, ушул жердин аралыгы АЮ Грантка чейин 500 метр экен. Ушуга бир уруксат берип койсоңор, ошо номери жок барса, ГАИнин уруксаты менен ошол жерде бир эле кагаз уруксат, ГАИ только АЮ Грантка чейин эле 500 метрге уруксат деп эле берип койсо болбойбу? Сөзсүз түрдө жок, мен эвакуаторума жүктө, менин чөнтөгүмө акча түшүп турсун дейт да. Экинчи сунуш, мен өлкө жетекчисине, ошондой эле министрге да кайрылам. Азыр жаш жигиттер келип атат ГАИге иштегенчи, таза балдар, коррупцияны түшүнбөйт дагы, ниети дагы коррупциялык ойлору жок да. Мен ал балдар менен да сүйлөштүм. Бирок мурда иштеп калган карышкыр ГАИлер буларды да бузуп атат да. Буларды да кантип алышты, кантип акча кылышты үйрөтүп атат да. 1720 ГАИ бар экен. 2 ай ГАИлерди тарбиялап, жаңы составты, өмүрү милицияда иштеген, өмүрү ГАИде иштебеген жаш уул кыздарыбызды алып, 2 ай окутуп, аларды даярдап туруп, 1720 ГАИни айдап эле салбайт, жаңы ГАИ алып келбей, мына жаңыланып. Мына президент канча аракет кылат, жаңыланайын деп атат. Мен дагы айтып атам. Бийликти бүгүн жаман көрсөткөн ГАИ менен мед кызматкерлер ичинен аралашып жүрүп, мен тактап ушул элдин айткан көйгөйүн айтып атам. Өздөрү барып кармап атат. Мына кечээ эле бир коллегабыз барып далилдеп берди. Бир жөн эле каалаган жерге радарын коюп алат, каалаган жерге чыгып алат. Ал деген бир протокол түзбөптүр дедим далил. Эми мен ага, ал коллегама окшоп телефон көтөрүп жүрө албайт экен. Мен өзүм да андай фактыларды көрдүм. Мен ага колуман келбейт экен ал нерсечи. Ушул нерсени да бир карап, бир чечкиндүү бир кадамдарга барсак. Өзү көрүп атасыз, билип атасыз, мунун баардыгы билет мындай нааразычылыктарчы. Айтарым эле ошол, мыйзамыбызды колдойм, аябай бизге керек мыйзам. Коррупция менен баарыбыз чогуу күрөшсөк. Рахмат. Рахмат, Арсланбек Абдыкайымович. Сиздин биринчи сурооңуз боюнча, арест боюнча, эгерде тергөөчү тарабынан токтом чыкса, ал ошол арестке салынган чыгарууга ал милдеттүү. Бул Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин талабы. Эгерде андай учурлар катталган болсо, сөзсүз түрдө бизге кайрылсын. Сиз туура белгилеп атасыз. Ушундай көйгөй жагдай пайда болгон үчүн биз Кылмыш жаза процессуалдык кодекске ал нормалар киргизгенбиз. Бир гана тергөөдө эмес, экинчи сот учурунда, соттук териштирүүдө дагы атайын аресттерин чыгарбай коюп, анан жарандар кайрадан арыз берип, ушундай көйгөйлөрдү жаратканда, ар кайсы органдарга барып, арестимди чыгарып бер дейт. Сотко барса, сот менин ишим каралып бүттү дейт. Тергөөгө барса, мен давно делону сотко жибергем деп, ушундай көйгөйлөр болот. Ошол себептен биз аны милдеттүү түрдө киргизгенбиз. Ар бир чечим кабыл алып жатканда баардык чараларды колдонуш керек. Эгерде кандайдыр бир чектөөлөр болсо, толук чектөөлөрдүн баарын алганга алар милдеттүү. Экинчи айткан фактыңыз боюнча мен түшүндүм. Сөзсүз түрдө атайын бизде да коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча башкармалыктарыбыз бар, алар тарабынан текшерүүнү уюштурабыз. Рахмат. Жок, бул жана биринчи маселе боюнча, жана стоянкада турган машина, бул сотко чейинки тергөөчү ишти кыскарткандан кийин, бул жерде кылмыш курамы жок деп туруп тескеме чыгарып бергенден кийин, ал сотко жетпейт, ал эч жака кетпейт, ал тергөөчүнүн гана Ал деле чечими. тергөөчү болуп Ал ошол боюнча айырмасы тергөөчү жок, тергөөчүнүн тескемесин көтөрүп, ал стоянкага келет да, стоянкага келсе, бербейт, акча алмайынча машинасын чыгарып бербейт. Анын боюнча бир факты бар. Мына ГКНБ 2 айбы, 3 ай мурун бирөөнү кармады стоянкадачы. Мына Жумабекович да билсе керек, ал боюнча ушул, именно ушул маселе боюнча кармалды, акча алган боюнча. Мейли, рахмат.